Достор, кандайсыңар, ден соолуктарыңар жакшыбы, достор? Бүгүн мен Бекболот Турдушев. Бүгүн мага Бекжан байкем атайын Бишкектен, алыстан келди, достор. Ошон үчүн мен бүгүн сүйүнүп атам, достор. Кана, достор, бүгүн телекөрүүчүлөр, менин Бекжан байкеме лайк жана подписчик басып коюңула. Кана, мен карагылачы. Достор, Бекболоттун эң жакшы көргөн ырчысы Бекжан Темирхан менен жолуктурдук мынакей. Бекжан байкең кандай экен? Жакшы да. Эмнеси жакшы экен? Мына, Бекболотко келдик. Азыр белектердин баарын тапшырабыз. Бекболоттон дагы бир жолу интервью алабыз, Бекжан байкеси менен сүйлөштүрөбүз, анан кайрадан Ютубка киргизебиз, ошол жактан көрөсүңөр, достор, буюрса. Достор, эми үчүнчү бөлүмүнө даярдаңар. Красавчик! Достор, Бекболот мынакей жанында турат. Салам, достор, кандайсыңар? Учурашып Мен койсун. Адилет Осмонов байкеме подписчик, лайк или комментарий жазып койгула, достор. Ооба. Мына азыр, достор, биз съемканы баштайбыз. Бекболоттон дагы бир интервью алабыз. Бекболот, сагындыңбы мени? Ооба да, көптөн бери көрбөй атып, баягы күнү. Эми, достор, үчүнчү бөлүмгө даярдангыла. Эми кудай буюрса, үчүнчү бөлүмү чыгат. Андан кийин, достор, мен ойлойм, төртүнчү бөлүмү чыгат го деп. Достор, давай. Красавчик!